Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Укук коргоочулар соңку убакытта Кыргызстанда үй бүлөдөгү зомбулукка кабылган аялдардын саны өсүп жатканын белгилешүүдө. Ошону менен бирге чет жактарга иштеп кеткен мигрант аялдар дагы зомбулуктун ар кыл түрүнөн запкы жеп келишет. Кененирээк Айгүл Алмазбекова баяндайт. 28 жаштагы Нурзаттын тагдыры өлкөдөгү көптөгөн кыз келиндердин тагдырына окшош. 18 жашында биздин каарманды чала тааныш жигит ала качып кеткен. Жанымдагы эле айылдык ошо бала ала качып кеткен. Барып отуруп калдым, эми ата энем деле алып кеткен жок, таш түшкөн жери оор деп жашап жүргөн деле ал бала мага, например, жакчы эмес, айла жок, сөз болбойн деп эле. Так эле көңүлүм жок болчу, ал киши менен жашагандан кийин көңүлүм жок болуп жүргөндө ошону көрүп алып тиги дагы эми жини келет, бир күнү келип эле ошентип. Биринчи чапты, күн сайын эле уже кийин уже күчөп эле катуу сабап баштады. Чогуу эле жашачубуз. Анат энес менен алар деле эми кыргыздарда биз баарыбыз билгендей эле чыда деп ушундай боло берет жашоодо, бул деле өзгөрүлөт да деп неметип айтышты. Бирок мен уже где то бир 4 ай жашагандан кийин уже чыдабай кеткенди чечтим. Ошентип чала тааныш жигит менен жашап калган аз келгенсип, андан байма-бай келтек жеген Нурзат мындай жашоодон кечип Бишкекке кетип калат. Ой боюна койбой ала качып алган күйөөсү кызды кайрып алуу үчүн анын артынан басып барган эмес. Окуусун улантайын десе окуу жайдан чыгып калган, иштейин десе иши жок. Депрессияга кабылган Нурзат баарын унутуу үчүн Орусияга кетүүнү чечет. Бирок бир адамдын урток могунан качам деп башка кишинин кордугуна кабылган. Эл катарлы мен деле ошо Россияга барып иш кылайын деп ошого кеттим. Ал эми центр отдыха аяктап кафеси бар болчу. Кафесине кирип официант кылып иштеп калдым. Чоңубуз армян улутунан болчу, анан кийин мындай орой киши болчу. Бир күнү эле элдерим баары кеткенден кийин эле жыйналып атсак эле ошо келип тийишип баштады. Мен каршылык көргөздүм, сен кимсиң деп эле анан кийин чаап жиберди. Ошо жатып калдым, анан кийин эле тепкилеп баштады. Мени ыйлап эле жаман болуп, анан эмне кыларымды билбей аякта жалгыз жүргөндө кимге барып жардам сурайсың? Барып арызданайын десем дагы билбейм кайка барышты. Ошондой нерселер көп эле кайталанды, мен чыдап жүрө бердим. Жанымдагы ушу кыргыз эжелерге айтсам, алар көнгөнүн адат деди да, сен ишке кабылбайсың деп айтышты. Анткени мындай нерселер көп эле болот. Көп эле ушундай жаш кыздар келип эле ушинтип каалагандай колдонуп, эч ким буга ишке дебейт, бул ушундай көнүп калган, сен ишке кабылбайсың деп ушинтип айтышты да. Угуп жүргөнүбүзгө караганда ал акча берип эле баарын бүтүрчү экен. Нурзат баштан өткөн окуя тууралуу эч кимге айткан эмес. Өз укугун коргоп тиешелүү органдарга дагы кайрылбаптыр. Нурзат сымал чет жерге жан багуунун айласында кеткен кыргызстандык мигранттардын саны 1 миллиондон ашык. Алардын эң көбү Орусияда. Орус федералдык миграция кызматынын маалыматы боюнча аталган өлкөдө ушул тапта 500 000 ашык кыргызстандыктар эмгектенет. Мигранттардын дээрлик жарымын аялдар түзөт. Алардын көбү бөтөн жерде зомбулуктун ар кыл түрүнө дуушар болушат. Мисалы, эмгек кулчулугуна кабылып, улуучулдардан запкы жеп, алас келгенсип акыркы жылдары кыз келиндердин жүрүм турумун тескөөчү мекендештеринин ур тепкисинде калгандар көбөйүүдө. Кыргыз кыздарынын башка улуттун өкүлдөрү менен жүргөнүнө каршы чыккан топ Орусияда 2012-жылы пайда болгон. Алар кыздарды жалаңачтап чечинтип, токмоктоп суракка алып жаткан видеосун интернетке жайылтып келишет. Алгач мындай факт Екатеринбург шаарында орун алган. Сапаргүл аттуу кызды 10 жакын бала мазактап, муну видеого тартышкан. Тилекке каршы бул боюнча бир дагы бала жазага тартылган эмес. Ушул өңдүү башка фактылар боюнча дагы эч ким жоопко тартылган эмес болчу. Болгону үстүбүздөгү жылдын сентябрь айында кыздарды кордогондордун бири кармалган. 28 жаштагы жигит кыргызстандык кызды башка улуттун өкүлү менен мамиле кургансың деп жылаңачтап видеого тартып алган. Кармалгандан кийин ал өзү буларды айтып берген. Бир кыз заявление жазып коюптур. О кыз мен кече жаттым эле. Кече жатып каттыгыраак сөз айтып койгон. Сен мени тоготпой кетип атасың, ошо бир өзбектерин барды, ошон үчүн кетип атасың деп ошол жерде канкейдин көзүнчө ыйлап айткам. Одан кийин охранниктерге эмне дедим деп мен кыйкырып эметкем. Экинчи күнөм ошо зордуктан жокмун, ошол жакшынакай үйдөн эшиктин алдынан чыгарып койгом. Урган эмес, чачынан кармагам. Кылган кылмышыңа мойнуңа алып өкүнөсүңбү? Бир жагынан өкүнөм. Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитовдун айтымында кыргызстандыктар тарабынан же болбосо кыргызстандыктарга карата жасалган кылмыш иштерин ИИМдин Орусиядагы өкүлчүлүгү иликтейт. Россиянын территориясындагы кыргызстандыктарга карата жасалган кылмыштардын баарын тең ошол Россиянын ички иштер министрлиги менен тыгыз байланышта
жалпы Россиянын территориясы боюнча тиешелүү иш чаралар жүргүзүп, интернет маалыматтарына, башка фейсбукка, башка жака чыккан материалдар боюнча биз баардыгын жөнөтүп турабыз деп текшерип тактап берген, жок кандай иш чаралар жүрүп атат деп. Убагында ошолор боюнча иш козголуп, ошо Россиянын ички иштер министрлиги менен иликтөө иштерин жүргүзүп, биздин кызматкерлер аларга баягы Кыргызстан боюнча кандай маалыматтар керек болсо кошумча жардамдарын берип атышат, дейт Бакыт Сейитов. Мигранттарга колдоо көрсөтүүчү таяныч борборунун өкүлү Тамара Асанбекованын айтымында, көп учурда кыз келиндер укуктарын билбейт, билгендер ачык айтып чыгуудан жазганат. Зордук зомбулукка кабылганда өз укуктарын коргой албаган себеби алар өз укуктарын билишпейт, кантип кайда кайрылыш керек. Экинчиден, барган мигрант аялдардын көпчүлүгү нелегалдар болушат да, документтери жок, жашыруун барышат, жашыруун иштеп акча таап келүү жолу менен барышат дагы, документи жок болгондугу үчүн ал эч бир укук коргогондоруна кайрылышпайт. Көпчүлүгү мектепти бүтөөр замат эле барышып, турмушка көп бышалейт, орус тилин билүү жагынан дагы кыйналышат. Төртүнчүдөн, кыргыз аялдарына тиешелүү болгон менталитет тоскоол болот. Кыргыз аялдары канчалык кордук көрүп, канчалык ыза көрсө дагы, эл билбесин, журт билбесин, элге чыгып калса эмне болот, элдин бетин кантип карайбыз деген жүрөгүндө ушундай ойлор болот дагы. Ошон үчүн ошол канча кордолуп атса да, аны сыртка чыгаргылары келбейт. Алардын укугун коргой албагандын негизги себептери ушулар. Тамара Асанбекованын айтымында, зомбулукка кабылган мигранттарга өз убагында укуктук жана психологиялык жардам бере турган жайлар жетишпейт. Көпчүлүк учурларда чет жакта жүргөн жарандар ал өлкөнүн мындай кызматтарына баргандан катышат. Буга тил маселеси, жарандын миграциялык статусу жана башка нерселер себеп. 2010 жылдары Орусиядагы бир топ коомдук фонддор зомбулукка кабылган мигранттар үчүн кризистик борборлорду ачуу маселесин көтөрүп чыгышкан. Бирок каражаттын жоктугунан улам бул демилге ишке ашкан эмес. Биздин карман Нурзат дагы алгач күйөөсүнүн, андан соң иш берүүчүсүнүн урток могунан кийин психологиялык жактан бир топ жабыркаганын айтат. Муну унута албайт экенсиң эч качан, анткени ушунчалык курдукту көрүп, баары бир унутайын десең деле баары бир ичтей катылып жүрө берет да. Бул аябай психологический аябай өзгөрттү мени. Азыр кыздарга айтар элем, алар өздөрүнүн укугун дайыма билип жүрүшсүн деп. Алардын укугу бар, элементарда милицияга эле барып эле заявление жазып, бүт баарын айтып берип, кандай болгонун эч качан жашырбаш керек экен, ичте сактап калбаш керек экен, бүт баарын ачык айтып уялбаш керек экен, өз укугун коргош керек экен, деди Нурзат. Адистер мигрант аялдардын укуктарын коргоо маселесине өкмөттүк эмес жана эл аралык уюмдар, кыргыз диаспоралары жана албетте биринчи кезекте мамлекет олуттуу көңүл бурбаса, мигрант аялдардын тагдыры улуу трагедиясына айланып баратканын айтышууда. Атайын IWPR үчүн Айгүл Алмазбекова. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.